Ассаламу алейкум мекендештер. Бүгүнкү биздин чыгарылыш болсо, орусча айтканда пересечение границ, кыргызча айтканда кирди чыкты. Азыркы учурда көп мекендештер Россиядан Казакстанды көздөй кирди чыкты кылып келип атат. Ошол жерде бир нече нюанс бар. Ошону мекендештер эске алып коюңуздар. Биз өткөнкү видеодо айтып кеткенбиз, ошо кирди чыкты системасы боюнча погранслужбаны өтүп аткандан кийин контрольно-пропускной пункт өтүп атканда ошол жерде сөзсүз түрдө цель въезданы карап койгула деп тур. Цель въезданы ошол жерден карап туруп анан кол коюп миграционный картаны алыңыздар. Айрым учурларда погранслужбанын кызматкерлери транзит деген же частный же башка нерсени көрсөтүп коет экендик, а силер болсо работа деп келиңиздер. Ошону эске алыңыздар. Экинчи учур болсо мекендештер границадан өтүп атканда сөзсүз түрдө Россиядан чыгып туруп, Казакстанга кирип, анан кийин кайра Казакстандан чыгып, Россияга киргенде ошол эки закон боюнча туура мыйзамдуу границаны өтүү болуп эсептелинет. Айрым мекендештер болсо ID карт менен же болбосо загранпаспорт менен көп эмес, көбүнчө ID карт менен чыгып эле нейтральный территорияда туруп эле кайра Россияга кирет экен дагы. Ошондо кээ бир жерден айрым учурда биякта ошо регистрацияга койбогон учурлар дагы кездешип атыптыр. Бүгүн эле ошол боюнча бир сыйра маалымат келди. Ошону да эске алыңыздар. Демек, сөзсүз чыкты кирди кылып атканда Россиянын территориясынан чыгып кеткенден кийин Казакстанга киресиз, кайра Казакстандан чыгып анан Россияга киргенде толук кандуу кирди чыкты болот. Анын негизинде анан бияка келтирип регистрацияны ошо жашаган жерден коесуздар. Сак саламат болуңуздар. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши дагы жаңылыктар болсо айтып турабыз. Көрүшкөнчө.